Салам радионың 20 жылдығына қарата. Салам Эверс 2021 сынағы. Жылдың мықты инсаны номинациясына талапкер Назарова Өлмасқан Абдуманаповна. 1974 жылы Азырқы Баткен шаарында туылған. Орто мектепті жана Ошмуның медициналық оқу жайын игілікті аяқтаған. Эмгек жолын Баткен облыстық ауруханасында медайын болып іштеуден баштаған. Ал учурда Кыргыз Республикасының улуттық Кызылай коомунун Баткен облыстық өкүлчүлүгүнүн алгачкы жардам жана алгачкы психосоциалдык жардам боюнча тренер болуп иштейт. Улуттық Кызылай коомунун кудуретин жогорулатуу программасында координатордун ассистенти болуп эмгектенет. Өлмөскан айым жашоодо боорукер, кайрымдуу инсан. Ал жардамга муктаж жарандарга материалдык-моралдык жардам көрсөтүүдөн аянбайт.